97'ге тайып калган Суран Алимбеков өзү кирип чыгып жүрүшүтүн. Карасуу районундагы ардагер өлкөдөгү акыркы маалыматтарга сарысеп салып, өз баасын берип отурат. Аксакалдын батасын алуу үчүн келген адамдардын саны үзүлбөйт. Ардагер согуш талаасында эрдик көрсөтүп, учурунда абройлуу сыйлыктар менен сыйланган. Илдеттен улам жеңиш майрамы өткөрүлбөй турганын угуп, элдин саламаттыгы үчүн эң туура чечим болгонун белгилейт. Ардагер 4 уул 2 кызды тарбиялап, 36 небере 4 чебересинин төрүндө дөөлүттүү карылыктын доорун сүрүүдө. Жерди. Кээлер мен ханым менен жоалган Биз канчалык келсек да аздык кылат. Ошондуктан сиздер ден соолукта болуңуздар. Мына быйыл эми шартка байланыштуу 9-чу майды мындай кенен элди топтоп өткөрбөйбүз. Бүгүнкү күндө Ош облусунда Улуу Атамекендик согуштун 23 катышуучусу жана оруктун 710 ардагери калды. Аларга мамлекет тарабынан материалдык колдоо тынымсыз көрсөтүлүп турат. Быйылкы жылы даталы күнгө карата президенттин атынан 75 000 сом сыйлык тапшырылды. Кошумча ар бир ардагерге ай сайын 17 000 сомдон төлөнөт. Муну карматабы. Эске сыгып атабы. Эске чыкпайбы. Үйдө болобу. Үйдө. Үйдө дагы кармаңыз. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев Карасуу районундагы Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлеринен кабар алды. Резервдик фондунан бөлүнгөн 15 000 сом акчалай сыйлыгын тапшырды. Аталган райондо 7 гана ардагер калган. Алардын бири Жаңбай Таштанов 1923 жылы 12 февралда туулган. Советтик армиянын катарына чакырылып, Кырчындай кезинде колуна курал алып, ата мекенди коргоо үчүн фронтко аттанган. Кызыл армиянын катарында Белоруссия, Варшава жана Берлинге чейин жеткен. Согушта көрсөткөн кыраакылыгы жана эрдиги үчүн 1-2 даражадагы эмгек кызыл туу ордендери менен сыйланган. Согуш мезгилинен кийин дагы жооптуу кызматтарды аркалап мамлекеттин түзүлүшүнө опол тоодой салым кошкон. Ардактуу эс алуудагы ардагер даңк медалына дагы татыган. Бакты ойуптуру 300 метрге 3-та траншей кабылап, Германия территориясында өлгөн солдаттарды алып келип ошол жерде апын кылды. O yerde sarı müzika, ya da ak müzika, ya da kök müzika, o müzika oynayıp güm güm kırıptırdı. Şimdi şu anda Berlin'in Esselatırgan Parkı'nı oyup o şehrin saldatları dükemdik. Biraz sıkıma gelip oldu. Yani yazıda Slava Sabetskin boyuna Pabedevşisi'nin 65 Germani diyen yazımının bayağı nemeni elip tırlap kaldı. Bir tarbiya, talim jağın bergen mayram bolsun dep, töylüktü bolsun dep alıp ketebiz. Şul mayramdı unutpaşız kerek. Bul mayramdın bizge gelgen kanda jeñiş oñoy gelbegen kiyinki muundagı bilish kerek kança degen ata babalarıbız ошол жерде согуш талаасында өз өмүрүн берип, ушул бизге келечек жашоону, жакшы жашоону бериш үчүн өзлөрүнүн өмүрүн берген да ошол жерде. Анан аман эсен келип бүгүнкү күндө мына 90'dan aşıp 100'ü tayap kalanlar var, 100'den aşkanları da var, aksakallarımız kıdırıp, şu jergülüktü bilgi okulları, prezidentimiz başkol bardığı kuttukta batışat, özlerinin bayağı koldo, bilekterin beri batışat. Ардагерлер мамлекет тарабынан көрүлгөн камкордукка ыраазы. Кырдаал туруктуу болгондо 9 май күнү Улуу Ата мекендик согуштун 75 жылдыгы жогорку деңгээлде белгиленмек. Карантинге байланыштуу массалык иш-чаралар парад дагы токтотулган. Бирок өлбөс полк жүрүшү онлайн режимде өткөрүлөт. Эң негизгиси бул согуштун тарыхый мааниси жаш муундун жүрөгүндө төөлүк сакталып кала берет. Абдумалик Базарбаев, Элемон Акбаев, Ош ТВ жаңылыктар. Азамат, сизге таазим. Жалпы ушу кыргызстандыктардын атынан, кийинки муундун атынан, айрыкча Ош облусунун тургундарынын атынан сизге чоң ыраазычылык, таазим.